Урматтуу депутаттар, мен бүгүнкү көтөрүлгөн маселе бизде жалпы эле Кыргызстандагы калкты тейлөө борборлору боюнча, ТСОН боюнча. Айрыкча мына Бишкекти айтайын, Бишкекте кээ бир ТСОНдордун алдында эч кандай парковка жок, машина токтоочу жайлар жок, абдан кезектер көп. Ичине кирсек, кээ бир жерлеринде көпчүлүгүндө ал жерде кызматкерлер одоно мамиле кылат. Элдерди уруп, согуп кагат экен. Ушул боюнча бир катуу көзмөлгө басак болбойт. Ушуга байланыштуу урматтуу президенттин өкүлү Алмаз Акунжанович. Кыргызстанга будан бир 5-6 жыл мурда Турциянын жараны келген. Жаран Койчигит деген жигит. Буну Кыргызстандын дыйкандары, багбандары бардыгы тааныйт. Бул күчтүү агроном. Бул Кыргызстанга келип, ушул убакка чейин азыр 1000ден ашык гектар жерге тамчылатма суунун системасын киргизип, чоң айыл чарбага Кыргызстанга салым кошуп жүрөт. Бул жигит Кыргызстанга келгенден кийин мен бул жери жакшы экен, эл жакшы экен деп өзүнүн үй бүлөсүн көчүрүп келип, азыр ата-энесин көчүрүп келип, бул жерде үй сатып алып, бул жерде Кыргызстандан кетмейин, мен экинчи мекеним деп кыргыз тилинде так сүйлөп атат. Кыргыз тилинде түш жоруп калды. Ушул жигит былтыры 2022 жылы январь айында ТСОНго Алмаз Акунжанович вид на жительство документин тапшырган экен. Мына 1 жыл болду, мага жакында келип кайрылды. Жайын менен эмне кабар алган жоксуң десем, жайын менен Максат жана Кулун айылдарында Жаштар фондунун аркылуу мамлекет программада ошо тамчылатма суу менен бир жайын менен бияк келе албай иштедим дейт. Келип азыр сураса, сондо Свердловск районунун сонунда айтышыптыр, документин жок, жоголуп кеткен деп. Эми түрк жараны болсо эле, тил билбесе эле, же кыйналса эле ушундай мамиле болобу? Анан бул жарандан $5000 акча сурашыптыр. $5000 берсең, сага ушу вид на жительство алып беребиз деп. Мына коррупция. Буну түзүнө-түз көзөмөл кылыңыз, президентке жеткизиңиз. Эгерде ушундай Кыргызстанга салым кошом деп, салым кошкон биздин чет эл жарандарга ушундай акча сурап, сону кыйнап атса, демек бул сондогу жарандарга убактылуу жашоо укугун берүү бөлүмү, демек бул чирип бүткөн, коррупцияга байланган. Ошондуктан Алмаз Акунжанович, буну түзүнө-түз бүгүндөн баштап көзөмөл бериңиз. Мага бардыгын сөкөз карайлы, ким тапшырган, демек акча алышат. Ошол жамгырдан кийинки тапшыргандарды карайбыз. Эгерде ошол 3 ай 2 айда алган болсо,